biz hiç kanday bir kanalizasyonları tekşergen jokpuz. Oşonday ele joң болгон бирөөлөрдү издеп жүргөн жерибиз жок. Биз болгону үй жайсыз адамдар же болсо орустар кыскартып айткан бомжтор кайсыл жерде түнөп, кайсыл жерде турактап аткандыгын издеп жүрөбүз. Мен бул жакка кирип чыкканда бир чакан бөлмөнүн ордундай жер бар экен. Ал жерде фуфайка, төшөнчүлөр турат, анчамча идиш аяктар турат. Эки пай бут кийимди көрдүм, бирок өзү жок экен. Деги эле ошол үй жайсыз адамдар кайда жашайт, эмнеден турактайт? Эмне жашайт? Азат Плюстун бүгүнкү берүүсү ушуга арналат. Жарым саат бою биз менен болуңуздар. Жоголуп кетпейин деп барын деп чектирип алам. Бул болсо наколко армияда болгон. Сахалинде морской пехотада болгон. Бул жерден жата калып туруп азыр 10-15 ачыма эсеп берип коюп котур. Сиз кой жүрүң байке. Сиз жакшы эле жасайт турбайсызбы? Анан кийин эмне болду эми? Марпекте болгом да. Марпекте болсуз, анан кийин мынтип неге мынтип калдыңыз байке? Турмушта дегеним ушундай болуп кетет экен. Келгениме бир 10 жыл болуп калды. Алдыңга айтайындар. 10 жылдан бери ушинтип жүрөсүз. Серге деген мондай бир жакшы репортер берип коёюн. Ушундай биздей кишилерге кичине ушу мына азыр Алмазбек Атамбаев болуп калды го, жардам берсе болот эле да. Бишкекте саат 8 болду эртең мененки. Биз ушул турбалардын арасында анчамчамдай оюк жерлерде бар дегенден карап жүрөбүз. Мисалы үчүн бул жерде коробка бар экен төшөлгөн. Бул жакка да жаткан окшойт, бирок өзү жок эч ким. Таштандылар кеңил жерди жарат экен. Опа. Бияқта да жаткан экен, э? Тигил жерде эки кабаттап төшөк салып. Бул өзүнчө эле бир бөлмө окшош. Суук түшкөнгө байланыштуу чыгып кеткен окшойт азыр. Эч ким жок. Биз башка жактан карайбыз. Кандай адам бомж болуп кетет? Негизинен көнчөз азыр үй бүлөсү менен ажырашып кеткендиктен анан кийин шаарга келишип калышат айылдардан көнчөсү. Анан калып калышат бул жактан жумуш таппастан. Анан дагы бир нерсе бул жумушсуздуктан көбүнчө калып кетишет. Анан көбүнчөсү дагы бул эң көп ичип калгандыктан, үй жактар көп ичип кеткендиктен алар уже өздөрүн таштап коюшат, анан көчөдө калганга мындай макул болушуп калат да, жашап кетишет ошо көчөдө, көнүп калат ошо сферага, ошо жашоого көнүшүп калат. Азыр көбүнчө жаштар болуп кетти негизи. 17-ден өйдөзү, мисалы айылдан окууну бүткөндөн кийин окууга өтпөгөндөр иштейбиз деп келишет көбүнчө балдар мисалы. Анан кийин калып кетишет да, ичип же бир нерсе болуп дагы. Анан айылга барыштан уялат, намыстанышат да. Бизде кыргыздар көбүнчө ушундай. Анан айылга кетпейсиңби, эмне көчөдө жүрөсүң деп айтсаң, алар кантип барам мен, кайсы бети менен барам дейт да, уялам дейт барыштан. Көп ошондой проблема. Биз азыр үй жайсыздардын жаткан жерине баралып жатабыз. Курбарбай, сок, лепешка дагы көп нерселерди алып алдык. Азыр барып аларды издеп кичине болсо дагы курсагын тойгузганга аракет кылып көрөлүк. Буларды эмне болду? Өктөбүз да токтоңуз. Бул жирный, э? Мына жаңы жирный. Эмне бул канча сом болот? Бул 250 сомго тең болот. 1 килограмм. Бирок 1 килограмм чыгып алды. Силер үчүн жагалашты го? Мына жакшы кокус болуп калды, көрдүңбү? Э, мына алюминий эмесби? Менде мынтип бар. Мен бүгүт күнү. Бул жерде жаман дүйнө болуп калды. Үчүнчү ак сүйүп жүрдү. Мына метке. Метке. Азыр кардон жагып алып өрттөйбүз да, тапшырабыз.
Бул аябай чоң олчу экен да бүгүнкү. Болду, өтө чоң олчу болуп калды. Сиздер угуп жаткан бакылдак шакылдак бул завод же фабрика эмес. Бул жерде Муса деген кыргыздын кадимки эле жараны атайын үйсүз жайсыз калгандарды чогултуп турмушка аралаштыруу максатында жумуш берип мына ушул жерде иш жүрүп жатат. Азыр бул жерде койлор сыртка жайылыпкан экен. Салам алейкум. Кайда жайгаланып баратасыңарбы? Мына ушундай жарандар бул жерде азыр жашоого аралашып күнүмдүк турмушту ушинтип өткөрүп жатышат. Калгандары дагы эмне иш кылып атат биз азыр кирип көрөбүз. Салам алейкум. Кандайсыз беке? Кудайга шүгүр. Дээ соолук, иштериңиз кандай? Жакшы эмеспи? Шаардан келдиңизби? Кантасыздар? Турмуш жагдай жакшыбы? Кудайга шүгүр эле. Баягы бирөө айтат дейт. Мындан жаманым да тойго баргам депчи. Анысы кандай? Көчөдө жүргөндө да жашап жүргөнбүз. Кудайга шүгүр деп. Эми азыр ага караганда азыр эми Кудайга шүгүр да аябай эле. 2005 жылдан бери ушул жерде турам. 6 жылдан бери. 6 жылдан бери. Анан бул эмнеңиз? Бул биздин пилорама азыр ушуну машина менен жамбагабыз да. Бул жерден э? Ооба, бул эл өзүнүн теректерин алып келип берет, анан биз ошолорду тактай кылып, рейка кылып баарды биреш, анан ошонун баары иштеген акыбызды алабыз. Ошону менен бул балдарды кийим кечеси, тамак ашы. Балдар азыр жатаканада да. Азыр деген азыр эс алып атабыз. Обед болуп калды да азыр. Бизде азыр 9 киши бар. Анан негизи 10-15 чейин жетип келет кышында. Кайдан келатасыз же? Мен күн чолуп келатасызбы? Ооба. Эмне бул? Баклашка. Көрсөк болобу? Биз ушундай жашайбыз. Кайдан алдыңыз муну? Чогултуп. Мусордон. Өткөрөсүзбү? Ооба. Килосун 7 сом. Канча килограмм чыкты? 2 килограмм чыкты, э? Жок, 3 чыкты. 3 килограмм ба? Бул дагыбы? Жок, бул бутылка. Бул бутылка. Бөтөлкөлөрдү, шише бөтөлкөлөрдү канчадан алабыз? Силерде отдельно. Арпаларды 2-ден, тетиги, орус арагы 1.5-дан. А мунун өткөрүп бакчасын эмне кыласыз? Тамак ичеп, чай ичем. Айла жок да. Канча убакыт болду ушуну жүргөнүңүзгө? 1 жыл болду. Бомжует. Бомж штейт тайпсты. Аракта ичесизби? Ичеп. Эм токтотсом токтотуп коем 1 ай, 2 ай. Ана кайра эле бияка кирип кетип атпайм. Ушул жашоо жагабызбы? Эмне кылам? Үйөм жок болсо, жардам беребесе эч ким. Жок, өзүңүз эле бир аракет кылып көргөн жоксузбу ушундай акыбалдан чыгайын деп? Кылдым. Болбодубу? Муну могу контейнерден эле чогултуп. Таштандылардын арасынан? Мына любой общетияларга кирем, заняларга кирем, учурларды чогултуп алам, болот. Анчамча акча, баалуу буюм таап алган учурлар болобу? Алтын алтын дегендей. Болот. Кайтып таап алдыңызбы эле? Сотка. Сотка таап алдыңыз? 3 сотка таппам. Иштейби? Рабочий экен, сатып бергем, дордойгочу. Анда сотка тапкан күн майрам экен да? Ооба. Тамак ашка жетчи. Өзүм кийим алгам, бирок Ошо сотканы сатыппы? Приюттанчы. Уурдап кетет экен да, карабайсыңбы? Ошо сотканы сатып кийим алдыңызбы? Алгам. Ленин райондук үй жайсыздарды камсыздап аларга кышында ысык тамак берүүчү жайга келдик. Азыр бул жерде адамдар качан гана ысык тамак алып келишет деп күтүп турушат. Ал эми ичинде кандай шарттарда жашашат, эмне ичишет? Азыр биз ичине кирип көрсөк. Саламатсызбы? Конокко келип калдык биз. Азыр бул жерде ысык тамак алып келишиптир. Эже, эмне тамак алып келдиңер ушул жөнүндө айта кетсеңиз? Биз ысык тамак алып келебиз бул жака күнүгө. Ушул жетеби?